Экономикалық мұнапыс ел аралық тажрибада көөлі қолдонылып келатқан ықман. Қырғызстан болсо мындай қадамға алғашқы жолы баруыдан. Анын негізгі идеясы коррупцияға аралашқан же салық. Бажы төлемдерін жаап жашырып қойған ішкерлер өз ықтияры менен мамлекетке келтірілген зыянды төлеп беріші керек. Азыркы учурда экономикалық мұнапыс жөніндегі мыйзам долбоору парламентте екінші окууда кароого даярдалып жатат. Ықтиярдуу салыктык декларация деп атпайбызбы жанагы декларация. Бул өзү жанагы кылмыш изи козголгонго чейин болот. Ал эми экономикалык амнистия деп кылмыш иши козголгондон баштап сотко өткөзгөнгө чейинки мезгилде айтабыз. Азыркы мыйзам боюнча соттук амнистия каралган, а мындай амнистия деген жок болчу. Мына ошол жерде мыйзамдаштырылат. Экономикалык мунапыс бир же эки айда ишке ашып кете тургандан күмөн санагандар да бар. Адистер мунапысты ишке киргизүүдөн мурун анын шарттары туура жана так жазылышы керек дешет. Мунапыс жарыялаган учурда өкмөт ишкерлерге кепилдик берүүнү, ошол эле учурда аткаруу бийлигиндеги кадр маселесине көңүл бурушу кажет. Кадрдык реформа болбой туруп, буга окшогон салык тармагында болсун, бажы тармагында болсун, кээ бир мындайча айтканда реформаларга баруу же болбосо өзгөрүүлөргө баруу бул мүмкүн эмес. Ошондуктан сөзсүз түрдө мен ойлойм, биринчи мамлекет бизден бирдемке талап кылаардан мурун өзүнүн ичиндеги кээ өзгөрүүлөргө барыш керек. Быйыл коронавирус илдетинен улам өлкө бюджети өтө чоң көлөмдө жабыр тартты. Адистер мындай кырдаалда мыйзам бузган ишкерлердин баарын камоо жолуна түшүп алуу абалдан чыгуунун жолу эмес дешет. Коррупционерлер көп учурда алдын алып мүлктөрүн башка жактарга каттатып койгондуктан бул татаал сот процесстеринин жүрүшүн шарттайт. Андыктан мындай жагдайда кылмыш жоопкерчилигин акчалай компенсация менен алмаштыруу максатка ылайык. Бизде 102 киши бар ушундай тиги коррупционер дегендерден группаларынан белгилүү болгон. Ошолорду мындай конкретно сүйлөш керек да. Правоохранительный органдарда списогу бар, списогун засекречение кылып катып койчугон. Ошону ачып эле эметиш керек да. Айтам мурун колгондо жөн эле формальный болгон. Наоборот, барып туруп бир экөөнүн табымыш болуп туруп, аны барып анан кайрати болгондорун алып алышып, аныкын кайра өздөрү бөлүп алышкан, ошондой болгон да. Экономикалык мунапысты 2003-2004 жылдары Грузия колдонгон. Андан кийин мындай ыкманы Монголия мамлекети да киргизип көргөн. Маселен, Грузиянын тажрыйбасы жакшы жыйынтык берип, өлкө бюджетине 270 ашык субъекттен каражат түшкөн. Кыргызстанда алдыдагы бир айда мунапысты ишке ашыруу ыкмалары толук иштелип чыгып, декабрь айынан тарта күчүнө кирет деп күтүлүүдө. Самат Асипов, Бексултан Курманбек уулу, Ала Тоо 24.